Кайсыл бир окумуштунун айткан мындай кеңеши бар экен. Эгерде сен 1 жылдыкты ойлосоң, эгин эк, 10 жылдыкты ойлосоң, бак тик, ал эми түбөлүктүүлүктү ойлосоң, балаңа жакшы тарбия жана жакшы таалим бер деген. Бүгүнкү азыркы азаматтар автордук көрсөтүүсүндө дал ушул бүгүнкү күндү дагы, келечегин дагы, эртеңин дагы ойлогон инсан туурасында кеп кылабыз. Саламатсыздарбы? Анда эмесе сөз башынан болсун, кызматыңызда болсо, мен Айгерим Токтоналиева болом. Биринчи кылым адамзаттын, өзгөчө жаштардын дээрлик көпчүлүк бөлүгү компьютер алдында гана иштөөнү эңсеп калган маалда жерге байланып багбанчылык менен алектенген жаштар көңүл жибитпей койбойт. Алардын бири Нуралы Чырмашев, болгону 24 гана жашта. Нуралы студент болгондугуна карабай, борбордун чок ортосуна көчөткана куруп, миллиондогон көчөттөрдү багып жаткан маалы. Болгондо да кадимки салтка айланган мөмө жемиш көчөттөр эмес, 100 жылдык кут дарактар. Азыркы көбүнчө жаштардай эле мен деле интернет аркылуу таап алдым бул нерсени, көрүп кызыгып, өзүмдүн да кызыгуум чоң болчу. Анан көрүп отуруп ушул чыгып калды. Анан пайдасын санап көрдүм, кандай болот экен, кандай өстүрсө болот экен, кандай жолдору болот экен деп баштан аягына чейин изилдеп чыккандан кийин именно ушуну өстүрөм деп чечимге келдим. Кыргызча кут дарак дүйнө элине бейиштен келген адам ата дарагы же Павловня деген ат менен таанымал болгон бул дарактар көбүнесе Түштүк Чыгыш Азия, анын ичинен Япония менен Кытайда кеңири өстүрүлөт. Түпкү мекени да Кытай жергеси. Кезинде бул даракты Россия аркылуу Европа өлкөлөрүнө алып барышып, айтылуу орус ханышасы Екатерина экинчинин небереси Анна Павловнанын урматына Павловня деп атап коюшкан. Касиеттүү бул дарактын бүгүнкү күндө 28 сорту бар. Негизи кут дарак тропикалык климатка ылайыкташып, суук аймакка туруксуз келгендиктен мындан туура 8 жыл мурда Кытайдын Сиан шаарында кут даракты башка түрлөрү менен кыйыштыруу гибридтин негизинде -40 градус суукка чейин чыдамдуу делген Шантонг сорту иштелип чыккан. Бүгүнкү күндө бүткүл планетанын суук аймактарында, ошол эле маалда Кыргызстанда да, Нуралынын көчөтканасында да дал ушул сорту өстүрүлүп келет. Асман тереген бул дарактарды ийненин көзүнчөлүк уруктардан, алакандай көчөттөрдөн багып жетилтсе болот. Көчөттөр жөнүндө айтып берсең, ушу кантип баштагансың дейле, көчөттөр кайсыктан алгансыңар? Башында биз Европадан заказ бергенбиз, в частности Болгариядан. Таанышыбыз бизге салып жиберген, ал менен байланышып, бул уруктардын бардык сертификациясы бар бизде. Ошондо биз ящикке, получается, биогумус салып, ошонун үстүнө урук салганбыз. Күндүгө сугарып аттык, күндүгө бир күн да калтырган жокпуз. Ымдуулукту сүйөт экен. Башынан ымдуулукту сүйөт, аябай. Тем более бул көчөттөрдү өстүрүү үчүн специально бир условия создавать эткенбиз да. Условия дегенде, демек, лампаларды коюп, искусственный күн, искусственная вентиляция, вентиляторларды коюп, искусственно шамалдатып, шарт түзгөнбүз. Ошон үчүн ушундай өсүп калган. Бул өскөндөн кийин бир аз хотя бы ушунчалык чоңойгондон кийин гана буну стаканчикке көчүрөбүз. Кичинекей бөлүп алат экенсиң. Ошондой стаканчикке көчүрөбүз. Стаканчиктен көчүрүп, биринчи ушундай көлөкөдө кармайбыз. Көлөкөдө кармап бир аз өзүнө келип калгандан кийин, солубай калгандан кийин тияка алып чыгып, уже күнгө алып чыгабыз. Ал жактан уже өсө берет өз жолу менен. Бул айрым өсүмдүктөр ушу нымдуулукту, сен айткандай айрымдар бул түйүнүн тамыры аябай тыкыз болуп турушун каалашат эмеспи? Бул кандай экен негизи? Кичирээк идишке отургузуп турсаңар да ошол түзүрөп атат. Бул болсо, бул идиштин түбүндө тешиктер бар да. Ошол тешиктен эле чыгып, уже тамыры өзү эле жерге кирип кетет. Анан кийин клиенттер келгенде, например, биз жерди казып, ошо жери менен кошо беребиз. Иначе мындай жөн эле өзүн үзүп алсак, тамыры үзүлөт, анан бул солуп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн биз түбүнөн казып, анан жери менен кошуп берип, ошондой алып барып беребиз. Тамырына залакка келтирбей таштап карайт экенсиңер да. Көчөт көп эле болсо керек, Ооба, көп. Бүт Кыргызстанга жетет. Бул көчөттөрдү негизи кайсы мезгилде отургузуш керек? Ошо Кыргыздарда, өзгөчө Кыргызстанда бир гана жаз мезгилинде көчөт отургузат деген түшүнүк калыпталып калган да. Биздики эми сентябрдын аягына чейин боло берет.
андай эмес да. Сентябрдын аяғына чейин отургузуп кое бересиз, болду. Зато бир жыл утасыз. А эгерде эмки жылы баштайм, жаздан баштайм, анан жаз келгенде күздөн баштайм десеңиз, эч эле мындай отургуза албай калышыңыз мүмкүн да. Обязательно ушу башташ керек быйыл. Сентябрга чейин боло берет. Күз айларына чейин. Ооба. Кут дарак плантацияларын АКШ, Австралия, Япония, Кытай, Улуу Британия, Испания жана Болгариядан кезиктире аласыз. Учурда бир даана көчөтү 200-250 сомдун тегерегинде сатылып жаткан бул дарактардын арасына биринчи 3 жылдыгында буудай, арпа, жүгөрү, буурчак өңдү, маданий өсүмдүктөрдү эгүүгө да болот. 1 гектар жерге аралыгын 3 метрден кылып, тигүү менен биргеликте 1050 көчөт олтургузулат. Кут дарак өтө тез жетилгендиктен 5-6 жылдан соң шахмат тартибинде кыркып алуу кажет. Антпесе бири-биринин өсүүсүнө тоскоолдук жаратат. Бул жыл аралыгында дарактын бийиктиги 20 метрге чейин жетип, туурасы тагыраагы кесилген бактын диаметри 30-35 сантиметрден 50-60 сантиметрге чейин жетет. Ал эми бул бир карыш көчөттөр олтургузулган соң 1 жылдын ичинде эле 1-1,5 метр бийиктикте чапчыйт. Дал ушул биринчи жылы кут дарактын түбүнөн 10 сантиметр калганын кыркып коюу кажет. Бул ыкма дарактын мындан ары жакшы өрчүүсүнө өөлгө түзөт. Павловня өтө тездик менен жетилет, бирок мээнетти анчейин талап кылбайт. Түбүн жумшартуу, курт кумурскалардан арылтуу, дарылоо аракеттери дээрлик көрүлбөйт. Болгону тегерегиндеги отоо чөптөрүн жулуп, маал-малы менен кыркып сугарып туруу кажет. Адатта адистер тамчылатып сугаруу ыкмасын же суунун басымы жумшак тие турган жолдорду тандоону сунушташат. Суу талап боюнча күндүн элеби кайткан маалда же таң заарында коюлуусу шарт. Biz негизи күндө кечинде сугарып турабыз дайыма. Бирок силерге келип ушу көрсөтүү максатында эле сугарып атам. Бул сугарганыбыз ушинтип чачып сугарабыз, себеби кандай десем, жумшагыраак тийиш үчүн. Ато дегенде шлангдын напору менен сугарсак анда уже бутактарын сындырып алабыз деген коркунуч бар да. Ошол себептен ушул атайын сатып алып, ушул менен сугарабыз. Булар дагы биогумуска отургузулган да. Биогумус нундуулукту бир аз азыраак сактайт, чем обычный жерге карагандачы. Ошон үчүн күндөгө сугарып турам. Ар 5 жыл сайын кыркып пайдаланууга мүмкүн болгон кирешелүү кут дарактарды сиз да тигип пайдалансаңыз болот. Колдонуу алдында кургатып алуу сунушталат. Ал үчүн кыркып көлөкө жерге 1 айга чейин коюп коюу кажет. Экинчиси жогорку температурадагы меште. Көбүн эсе бул ыкманы завод-фабрикалар колдонушат. 1 куб метр кут дарактын орточо салмагы 250 кг. Кургатылган тактайчалары карагайдыкына салыштырмалуу 2 эсе. Кадимки дарактардан 4 эсе жеңил. Себеби кут даракка суу сиңбегендигинде, мындан сырткары кесилген бөлүкчөлөрүндө эч бир кемтик болбогондуктан усталар дал ушул дарактарды тандашат. Касиеттүү бул дарактардан эшик, терезе, олтургучтардан тарта үйдүн бардык эмеректери, жыгач идиш аяктар, музыкалык аспаптардын түрлөрү, тиш жуучу щетканын сабы, курулуш шаймандары жана башка көптөгөн буюмдар иштелип чыгарылат. Түсү ачык күрөң өңдө. Павловня кут дарагы деп аталат. Эми кут деген себеби бул аябай берекелүү экен. Эмне кут бир эме кылганда береке болсун дейбиз, анан бул куттуу экен. Анан биз Кыргызстанга аябай керектүү экен да, себеби бизде жыгач маселеси аябай оор. Курулуш кыла турган болсок жетишпейт. Аны ушуну эге турган болсоңуз, буну аябай тез өсөт экен, аябай тез. 5 жылда 40 сантиметр болот. 40 сантиметр алсаңыз эме курулушка иштетсеңиз болот. Анан эмне бул куттуу болгон жери 5 жылдан кесилет, түйүнөн дагы 5-7-8 жол чыгат экен да. Бир мындай айтканда бир 70 жылдык жерден киреше ала бересиз да. Ал аябай бул курт жебейт, аябай икемдүү жыгач, суу сиңирбейт. Мындан мебель жасашат, эме үй курулганга аябай керектүү экен да бул мындай. Бир гана бул эме бир мисалы терек эге турган болсоңуз, теректи аны кесип алгандан кийин 10 жылда жетишсин мейли ал. Кесип алгандан кийин ал дүмүрү канча тоскоол берип жатат да. А буну кесип аласыз. Кесип алгандан кийин дагы түйүнөн дагы андан күчтүү болуп тезирээк өсөт экен да. Аябай тез өтөт экен. Биринчи 5 жылда эми күтсөңүз, кийинки жыл 3-4 жылда эле өсө берет экен. Буну 7-8 жол кесип аласыз. Аябай жыгач жакшы, мунун жалбырактары, мал аябай жакшы жейт экен. Өтө курт кумурскалар деле жармаша бербейт экен буга. Оорубайт, оорудан эме экен. Биздин климатка аябай бап келген. Өтө биздин Кыргызстан Кудайга шүгүр суук эмес, өтө жылуу эмес, аябай климаты бизге келишет экен бул Павловня жыгачына. Анын бул тамыры
1-2 жыл жакшынакай мындай сугарып карап берип турсаңыз, кийин тамыры терең кетип, ал өзү деле нымдуулук менен тартып ала берет экен да. Бул 17 метрге чейин өсөт, анын тамыры 7-8 метр ылдыйга кетет. А суукка чыдамдуу, 33 градус суукка чейин чыдайт экен. Ысыкка да аябай чыдамдуу. Суу жетишпей турса, мындай куурап калбайт да. Бул эмнеси бул мындай жалбырагы ая тойтка жакшы болот. Кислород ая бөлүп чыгарат экен. Бал арыга аябай жакшы. Бал ары келип гүлдөгөн убакта бал арын алып келип койсоңуз, балды тез чогултат да. Ишкенде. Бул негизинен кирешеси кандай болот экен эми? Көпчүлүгү багы ишкерлик катарында өстүрүүнү да каалагандар болсо керек да, ошончо пайдасы болот бекен? Ооба. Баасы канча болот экен? Баасы булар өстүрүп жетилгенден кийин. өстүрүп жетилгендерден эми ишкерлер айтып атат, биз $200 кубун алып кетебиз депчи. Эгер 5 жылга эме кыла турган болсо, 3-өө 1 куб болот экен. Эгер эртерээк кезем десеңизчи. Эгер кой деп 8 жылга чейин чыдай турган болсоңуз, бул маалымат боюнча бирөөсү эле 1 куб болот экен. Эми сиз 7-8 жыл эптеп жакшынакай кылып карап, эме кылып берип турсаңыз, ошо бирөө эле 1000 куб болот да. Кыргызстанга аябай керектүү, арзанчылык келет. Муну негизи таштак жерге да тийип койгондорун көрүп жүрөбүз. Ооба. Бул жер тандабайт, буга мындай суу болсо, бир гана но жери бул жанагындай саздак жерге болбойт да. Саздак жерде тамыры чирип кетет. Себеби тамыры терең киргендиктен нымдуулукту өтө сүйбөгөн бул. Бая кезеги келгенде эле бир убакытта сугарып турсаңыз, тез өсөт. Бул эмнеси жакшы? Баягы эмне кызыгы, мен өзү кызыкканым, буну кесип алгандан кийин дагы чыгат экен да. Аябай андан күчтүү болуп чыгат. Жаңылан, жалбырактар мындай өзүнчө эле бир кетмендей болуп, абандат чоң болуп. Эми азыр эле чоңоюп атат. Мына азыр кичинекейинде эле ушу бир карыш болуп атат, мына бир карыш. Эми бул чоңойгондочу, мында 2 карыш болуп, балпайып, кооздук үчүн да эгип койсоңор үйдүн алдында. Эгер мындай түздө мындай жанынан чыккандар тийбей койсоңуз, мындай бадайлай болуп чоңоюп, гүлдөрү аябай жыттуу, көпкө чейин турат, гүлү дагы. Жакшы экен. Бул көчөттөр канча сомдон болот экен? Алчулар каалагандар болсо балки. Баалары кандай болот? Баалары эми бул жазында эксеңе, жазында эккенде кымбат болгон. Азыр кичине мындай шартка байланыштуу кечигип калгандыктан бир 200 сом эме деп атабыз да. Эми бул себеби убакыт өтүп атат. Азыр эмнеге азыр тик келе деп атабыз. Азыр эгер отургуза турган болсок, кеч күздө технический срез кылынат, технический срез. Аны эмки жыл тийбейсиңер да. Эгер жазында эгем дейт турган болсоңор, жазында 1 жыл күтүп, күзүндө кескенге туура келет да. Бир жолу технический срез болот. Могулар бүт кесилет. Анан кышында үстүнөн жагыл кардан кийин, жазында жаңы күч менен эме Кудай буйруса жакшы чыгып өсүп берет да. Азыр тигип кое турган болсоңор, эмеси мененчи, клёнкасы менен. Акырын клёнкасын чыгарып, жакшынакай суулап, бул кичине кеч күзгө чейин өзүнө калыптанып алыш керек да. Анан бул жерден кезилгенден кийин, анан тамыры эмки жылы жазына Кудай буйруса жакшынакай дем менен, күч менен чыгат Кудай. Мындан сырткары бул дарактын жалбырактарынан шире жасалып, элдик медицинада да кеңири колдонулат. Тагыраагы ичеги, өт, ашказан илдеттерине жана бронхитке каршы. Айрым мамлекеттерде кадимки салаттарга да колдонушат. Европа өлкөлөрүндө кут даракты үй жана күнөсканаларды жылытуу үчүн отун катары пайдаланышат. Кызыгы, салмагы жеңил болгон бул жыгачтардан чыккан оттун табы кара алтындан да көбүрөөк дешет. Ал эми газ менен салыштырып караганда 1 тонна кут дарактын күйүшү 400 кубометр газдын энергиясына барабар. Мындан улам чет элдерде даракты иштетип гранул түрүндө отун даярдашат. Анын баасы тоннасына 100 евроны түзөт. Кут даракка суу көп сиңбегендиктен салмагы жеңил басат да узак жылдарга сактоого болот. Бул тарыхы, бул өзү тарыхы Япония, Кытай. Эми бул жактан Европадан буну жаңы сортторду мындай чыгарды да. Суукка чыдай турган, ысыкка да чыдай турган аябай мындай жакшы сортун чыгарып берди. Z07 деген бул сорт. Жыгачы деле башка эмелерге караганда кичине баасы, сапаты жакшы. Бир гана бак эле болбойт, бул каражат аябай жакшы чоң бир пайда болот да элибизге. Жерди да аябай камсыздандырат. Анан кийин бир кайра эле
эме кыла бербейсиз да, бир эгип койсоңуз, бул мөмөзүн бир сизге да, небериңизге да жетет да, ала бересиз. Кут даракты бир гана ишкерлик багытында эмес, ландшафт жана бакча үчүн 1-2 түп олтургузуп койсоңуз да болот. Башка бактардан айырмаланып, жалбырагы көлөмдүү келгендиктен аба иштеп чыгаруучу фабрика сыңары. Ошол эле маалда сирен сыяктанып ачкан гүлдөрү 2-3 айга чейин көрк берип, жыпар-жытта бөлүп чыгаруу жөндөмдүүлүгүнө ээ. Мындан улам бал арычылар бал чогултуу максатында да өстүрүшөт. Айта кетчү жагдай, кут дарактан чогулган бал таза, өңү тунук келип, жогору бааланат. Дагы бунун дагы бир жерлери бар, аябай жакшы. Бул бал арыга жакшы. Бир гүлдөй турган 3 жылда гүлдөйт. 15 күнгө чейин гүлдөп турат. Бал аябай тез чогулат экен да. Анан бул эмнеге протеин, мал жаныбарларга аябай жалбырагы тоюткай сонунда. Бул бедениnden эмесине кетет экен да. Тез семирет, жалбырагын тооктон баштап чоң жаныбарларга чейин жейт. Жалбырагын астыгы жалбырактарын үзүп туруп бере берсеңиз да болот. Бийик өсөт. Бул тез өсөт, аябай. Тез өскөндө өзүнчө эле бир 2-3 жылда эле көрүнүп калат да, алыстан бир токой болуп. Мында кайракы жерлерде бош өткөн жарларды эксеңер аябай жакшы. Бая айтып атпайм, бир тамыры өтө терең кетет. Бир 2 жыл жакшылап сугарып турсаңыз, ошо кайракы жерлерде эле мындай токой болуп кетет. Кыргызстаныбызды жашылдандыруу деген аябай сонун да. Бул канча эгер бизде динде, исламда айтылып атпайбы, бисмиллахиррахманиррахим. Эгер бул жашыл сиз өткөндөн кийин да ушул жалбырактын бактын түбүндө адам көлөкөзүнө отурса дагы, куштар келип жалбыраган жезе дагы, мөмөзүнөн ким пайдаланса дагы, ага соо бара берет да, ал кишиге. Ошону баг отургузайлы, бул аябай кирешелүү кут дарагы деп атпайбызбы? Кут алып келе турган, Кудай буйруса, ишине мээнет кылып койсо, Кыргызстанды, бүткүл Кыргызстан эгер ушу менен пайдаланса, башка жактан карагай, тигиндемиларды келбестен өсмөк, өз камсыз болуп, даже керек болсо четке өткөрсөк да болот да. Себеби Кудай буйруса биздин жерибиз жакшы, суулуу, суу бар, канча жерлер бош жатат. Дал ушундай өскөн багы да, түшкөн жалбырагы да, ачкан гүлү да киреше алып келген, атына заты жарашып, кут алып келген бул кут дарактарды жайылтуунун үстүндө ар бир көчөттү баладай бап эстеп карап жаткан Нуралынын мээнетине көңүл жылыбай койбойт. Ал тургай бүткүл Кыргызстанга жайылтам деген максаты мамлекеттик колдоого ээ болуусун каалаган замандаштар да жок эмес. Эгерде бул кадамдар илгерилеп, кут дарак иштетүү, экспорттоо маселеси жөнгө коюлса, бир канча эл жумуш орундуктары менен камсыз болору жана эл чарба жаатынын дагы бир багыты өнүгөрү айдан ачык көрүнүш эмеспи? Келечекте ушул бактарды аябай көбөйткүм келет, себеби пайдалуу жактары аябай көп. Өзүңүздөр билгендей, шаарда, Бишкек шаарында аябай воздух загрязненный болуп атпайбы? Бул бактар жакшы в себя впитывают углекислый газ. Кислород 10 эсе обычный бакка караганда көбүрөөк чыгарат. Ошол себептен дагы ушул бакка келгендин бир себеби ошол болчу да. Жакшы тилек жарым ырыс деп коет эмеспи кыргыз элинде. Дал ушул жакшы изги тилеги менен тактап айтканда, бул 100 жылдык дарактарды бүтүндөй Кыргызстанга жайылтсам деген изги тилеги менен багбандар мына мынтип бүтүндөй бир көчөткананы ажайып ааламга айландырып алган чак экен. Сиздер азыркы азаматтары автордук көрсөтүүсүнө күбө болдуңуздар. Кийинки берүүлөрүбүздөн кандайдыр бир сунуш пикирлериңиздер болсо, төмөндөгү биздин дарекке жазып калтырсаңыздар болот. Сиз каалаган тармакка кайрылып чагылдырып берүүгө аракет кылабыз. Кызматыңызда болсо мен Айгерим Токтоналиева болдум. Саламатта туруңуздар. Мээнетиңиздер адал, тапканыңыздар берекелүү болсун.